Мына эртең 31-декабрь келип атат. Бул тууралуу мына ошол минбарда тургандан кийин, минбар бул пайгамбардын бизге болгон аманаты, мына ошол аманатта туруп, кичине бир мусулмандарга түшүндүрмө бергенге аракет кылайлы. Бул 31-и эмне? Бул 31-и жөн гана 2023-жылдын бүтүүсү, 2024-жылдын башталуусу. Мусулмандар үчүн эки гана майрам бар: бирөө Курбан айт, бирөө Орозо айт. Мусулман үчүн, эгер чындап биле турган болсо, мусулман ар бир күнү ден соолуктуу төрөлгөнү, бул ал үчүн өзүнчө бир майрам. Ден соолугунун барлыгы, Аллага пешенеси саждага тийип атканы, мына ошол өзүнчө бир майрам ал үчүнчү, ар бир күнү. Антип биз майрамыбызды андай бир нерселерге чектебейбиз, андай нерсе кылбайбыз. Анан дагы бир нерсе бар. Пайгамбар алейхисалам хадистеринде айтат: "Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла ю'ни". Инсандын исламынын чырайлуулугу эмнеде десе, инсандын исламынын чырайлуулугу пайдасыз нерселерди таштоодо дейт, пайдасы тийбей турган нерселерди таштоодо, аны кылбоодо дейт. Мына эртең 31-декабрь деп туруп, ар кандай абага зыян беребиз, ар кандай бир салюттарды атып, аба ырайына зыян беребиз. Ошол жерге барып алып, чогулуп, семишке жагып, башка жагып, шаарыбызга зыян беребиз, айлана чөйрөбүзгө зыян беребиз. Бул исламдын кулк мүнөзүнөн эмес, бул мусулмандын кулк мүнөзүнөн эмес. Мусулмандын кулк мүнөзү эмне экен? Кулк мүнөзүнүн эң чырайлуусу пайдасыз нерселерди таштоодо экен. Аба ырайына пайдабыз тийсин, зыяныбыз тийбесин. Мына президентибиз дагы былтыркы жылы мына ошол дүйнө лидерлеринин алдына чыгып алып, эмне деди? Тоолорду өнүктүрүү жылы кылып, мына ушул жылды тоолорду өнүктүрүү жылы кылып белгилейли деди. Мына ошол президентибиздин, ажобуздун демилгеси менен дүйнө жүзүндө тоолорду өнүктүрүү жылы деп эсептелинди. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул нерсе аба ырайына зыян бербеш керек дегенди түшүндүрөт. Аба ырайын сактап калыш керек, жаратылышты сактап калууга аракет кылыш керек деген нерсени түшүндүрөт. Келиңиздер, биз аба ырайына ар кандай бир салюттар менен, андай бир нерселер менен аба ырайына, мекенибизге зыян бербестен, балким пайдабыз тийсин. Ар бир күнүбүздө, ар бир убактыбызда мекенибизге пайдабыз тийсин. Ар бир кыргызстандыкты, ким болбосун, улуту кандай болбосун, ар бир кыргызстандыкты мекенчилдикке чакырам, патриоттуулукка чакырам. Ар бирибиз патриот болойлу. Мен дайым эми, албетте, муну мактануу максатында эмес, балким үлгү болуу максатында бир айтып кетейли. Бир жерге, бир магазинге кире турган болсом же бир жерге бир чай иче турган болсом, ал жерден, билесиздер, квитанция берет. Мына ошол квитанция берген учурда дайым мен сурайм: «Квитанция бергенде ККМ менен берген мага», деп. Эмне үчүн? Бир жерде бир олтуруп, ошондой бир маркеттен бир продукт алып, андан кийин квитанциясын ККМ менен чыгарып бер десем, ал айтат: «Жана лотереяга катышасызбы? Мейли, менин эле квитанциямды ала бериң», — дейт. Жок, мен лотереяга катышуу максатында квитанция сураган жокмун. Анда эмнеге сурап атасыз? Мен мамлекетке салым кошойм. Мамлекетке мына ошол ККМ менен кичине мен алган товарымдын налогу мамлекетке түшсүн. Мамлекеттин абасын жутуп атам, мамлекеттин жеринде басып атам, мамлекет бизди карап атат. Эми карагандан кийин анын акысын да берейин, мекенчил болоюн деп, мына ошол жерде ККМ сурайм ар дайым учурда. Сиздер дагы ар бирибиз мамлекетке салым кошойлу. Президентибиз дагы кечээ курултайда да айтты. Эмне дейт? Кытайдан кирип аткан 15 миллиард, 16 миллиард акча неме, товар, 16 миллиард сомдук товар, неме, долларлык товар кирет, бирок анын 5-6 миллиарды гана билинип атат, калган 10 миллиарды көмүскөдө турат, анын каяка кетип атканын, кандай сарпталынып атканын билбей атабыз дейт. Мына ошол ККМди сураш менен сиз мамлекеттеги көмүскөдө турган ошол акчаны чыгарып бересиз, ачыкка чыгарып бергенге салым кошосуз. А сиздин кошкон салымыңыз бейбечарага пенсия болуп барат, картаңдарга пенсия болуп барат, майыптарга пенсия болуп барат, ошол чек арада, Баткенде турган солдаттарыбызга айлык болуп барат. Мына ошол нерсеге сиздин бир эле амалыңыз менен, бир эле бир ооз сөзүңүз, «Мага чек эмес, мага ККМди чыгарып бер» деген сөзүңүз менен мамлекетке ошончолук салым кошосуз. Жалпы Кыргызстанда жашаган ар бир «Мен Кыргызстандын жаранымын» деген инсанды мына ошол патриот болууга чакырам. Мекенибизге, жерибизге, абабызга зыян бербестен, балким эли жерибизге пайдабыз тийгенге аракет кылайлы. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин, вальхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Радина биллахи таала рабба ва бил ислами дина ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалам набия ва расула. Жараткан Алла, мына ошол жума күнүндө айтылынган аяттарды, айтылынган хадистерди эң биринчи угуучулардан кыл, уккан аят хадистерге амал кылуучулардан кылгын, я Раббал аламин. Элибизди, жерибизди ар кандай бузуку амалдардан, мекенге зыян берүүдөн, абага зыян берүүдөн биздин мусулмандарды сактагын, я Раббал аламин. Ар кандай бир бузуку амалдардан сактагын, я Раббал аламин. Баардыгыбызды, мекенибизди, элибизди тынч кылгын, я Раббал аламин. Падышаларыбызга өзүң ыйман, тауфик, адилеттүүлүк насип кылгын, я Раббал аламин. Элибиз тынч болууга өзүң жардам бергин. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахим. Аллаху.